Ким качырат? Бара койгула. Барың, э, Курманбек ака. Барың. Барың, Курманбек ака. Э, мына кишиге ашырып берип койгула, болду. Э, Курманбек ака. Ашырың. Болду, мына кишиге бергиле. Токтот. Кармап туруңла. Э. Ал, э, Курманбек ака, ашырып берип койгула. Туугандар, туура түшүнгүлө, бул жеке бир адамдын улагы эмес, той улагы эмес, бул ынтымак улак. Жардам берип койгула. Э, ону аксакалды бери алып келгиле анда. Жардам берип койгула. Курманбек ака, үстүгө алып барып таштап берип коюң, ака. Үстүнкү маарага, үстүнкү маарага айдайсыз. Үстүгө маарага таштап коюң. Курманбек ака, Рахманжан. 5000дин ээси мына. Убагында 5000 Тукуш, кел, сом укам, Тукуш, салган. сүйлөп кет, укам. Тукуш, каяка кеттиң? 5000 сом. Бир алты аттын пулуна бир ат алган да бул киши. Мына, мына, мына жактан, мына жактан. Ооба. Азыр ушул Кел, баллон укам, Тукуш. Токуш. Жана ак жалбочу, бирок алчы. Бул башка ат экен. Алтымыш балбанын камчысы түшүп калыптыр, э, тапканда алып келип бергиле. Рахмат, э, баракелде, баракелде, баракелде. Тукуш балбан аман болсун, Тукуш балбан. Мына бүгүнкү аламан улактын 26-сорунун таштаган палбан. Ноокен району Эргеш Алиев айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палбаны, атактуу палбан Тукуш палбан. Астындагы ат Момбетов чектен Кахраман акабыздын Акжал деген аты менен, бул ат эмес ал. Акжал аты менен алып чыкты эле. Мынакей Тукуш палбан, сүйлөп кетебиз эми, кел. Ассаламу алейкум. Ушу тойго келген палбандар, коноктор, эмне дейсиз? Ушу улак жакшы өтөт. Ушу улакты башкарып, өткөрүп берип аткан акелерибизге да чоң рахмат. Ушу Алла ыраазы болсун, ушундай үй бүлөсү менен бакыт кылабыз. Амин. Негизи өтө Машалла, Тукуш палбан, баракелде. башкача чыкты бул жигит. Тукуш балбан. Сооруну куттуу болсун. Бүгүн эки жолу таштады окшойт. Муну ушундук кылып коюп турган. Азыр Мураш Мирбек акабыздын берген акчасын сайып баштады. Ошол 5000 теңге сайып атабыз. Болду, болду, болду. 5000 сом. Мурашев Мирбек акабыз 50 000 сом салым алып келген, ошол 5000 сомдон сайып улак кылайлы, туугандар, а? Эмне болду, көтөрүлүп калдыбы? Болду, узун сомон кайда берели, ака, узун арага. Узун арага чачылап барып таштагыла, болду. Бакыт палбандар кимде? Барага жеткиребиз, жерге түшсүн палбандар. Барага жеткиребиз. Барага жеткиребиз, барага. Бексултандабы? Барага, барага, барага. Hürmeti baraka жеткизесиң. Барага жетсин, барага. Бүргөндө Абдулла палбанды окшойт. Ылдыйкы барагайда, ылдыйкы саманга. Чыныгы палбан да. Качты эле дебейт. Мына тартсын э. Алып келет азыр. Ким? Абдулла, Абдулла палбан. Ылдыйкы саманга айдайсың, ылдыйкы саманга, ылдыйкы барага жеткиз. Ылдыйкы барага жеткиз. Бекем бол, палбан, бекем бол. Ана жеткиз. Мээнетти бала билиш керек. Ашып калдыбы, кой берип коюш керек өзү. Өзү негизи бизде улак жалга ашып калгандан кийин кой берет эле. Азыр ушул палбанды тосуп атышат азыр. 5000 сом пул аласың. Айда, жигит. Жеткир. Мындан бир жыл мурун дагы ушундай көрүнүш болгон бул жерде. Именно ушул балбанды ашып калганда сүдөрөп сүдөрөп барып түшүртүп койгон. Мына ошол эле көрүнүш кайра кайталанып атат азыр. Элеги саманга жеткизесиң, элеги саманга. Эмне болду? Же жыгат азыр? Жок, өзүндө. Азырынча өзүндө. Элди кымаран айдайсың. Эмне кылат? Өткөрүп береби бирөөгө? Палванды колдоп кой, колдоп кой, көтөргөн палванды колдоп кой. Жакшылык кылып кой, жакшылык эч качан чирибейт. Мына. Баары улак талашкандан көрө жетелеп чыгарып койгон туура болот эле өзү. Колдош, колдош, мамиле кылгыла, миласа кылгыла. Абдулла палбандын өзүндө окшойт. Азырынча. Чыгарып койгула эми. Улакты деле азыр көпчүлүк чабат, туугандар. Жалгыз балбандар мына ушинтип запкы жеп калат. Ылдыйкы саманга айдайсың, ылдыйкы маарага жеткизесиң, 5000 сом пул аласың. Азыр көрөбүз, аягы эмне менен аяктайт. Миласа кылгыла, эй, миласа кылгыла, туугандар. Байлык менен бойлук бул колдун кири. Мына. Турсаң кетет, өлсөң калат. Мына ушул балбан. Адамды кедейлик менен байлык бузбайт, ичтарлык менен көрө албастык бузат. Иштебеген баш жаман, ичими жок аш жаман, үй деп туруп жайлаган ичинен чыккан кас жаман деген. Ичи тарлыктан, көрө албастыктан арылайлы. Сорундан да ар намысты биринчи орунга коюп, адалдап сорун алганга аракет кылайлы. Ала жылкы жоголбойт, арамзада моңолбойт, бекер оокат пейилди бузат, бетпак адам айылды бузат деген. Таза шуңкар эт жесе, канатын канга тийгизбейт, кайраты бар азамат кайгысын элге билгизбейт деген. Табийирдүү жигитке ажалды кийик жолугат дейт. Ар намысты жоготпойлу. Келиңиздер, кыргызымдын жигиттери. 5000 сом аласың, 5000 сом. Мына бир болсо азыр өткөзүп берип атат. Мына, мына. Кой берип койсо болмок. Элди камарага айдайсың, палван Бекенбай. Кимде чыгат? Абдулла палбандын өзүндө окшойт азыр деле. О! Ана. Сүдүрөп жөнөдү окшойт эми. Элдеги саманга жеткиз. Кубат берсин. Палван Бекенбай. Алла күч кубат берсин, алып чык эми, палбан. Жеткиз, палван, жеткиз, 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 жеткиз. Алып. Жеткиз, Бекенбай, Бекенбай. Эй, жыгылды бир болсо. Жыгылган жокпу? Жыгылды, жыгылды. Токтот, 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 токтот. Токтот, токтот, токтот. Ат жыгылды, токтот. Мына азыр негизи мына улантып аткандарга сары, кызыл карточканын любойун бериш керек болсу да. Мына бакырып атат бул жакта судья. Эй, үч кыл жагырганда токтоткула. Турду, эмне болду? Ылдыйкы саманга, ылдыйкы барак айда, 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 ылдыйкы барак айда. Таста, таста, ай машалла, болду. Кара форма. Көк ат менен таштады. Бул жагы эмне болду? Таза, таза. Болду. Таза дейт. Дагы болсо жогорку маарага 5000 сом. Жогорку саманга 5000 сом пул аласың. Тампо берип койгон, тампо. Мен болсо азыр бул жерден Шайыр окшойт, а? Шайыр таштады. Абдулла палбан эмне болду деген суроо бар бул жерде. Шайыр палбан, келип койгом, Шайыр. Мына бул жака дагы кашка ат жыгылыптыр. А, Абдулла палбан ошо экен. Негизи ат жыгылса, сорун берилет. Азыр көрөбүз. А, эсеп болобу же болбойбу? Мына Шайыр палбан, беришти оком. Кел, Шайыр укам, кел, укам. Мына Абдулла палбан жерде ат миниптир. Баракелде, баракелде, баракелде. Шайыр палбан аман болсун, Шайыр палбан. Мына бүгүн Каламан улактын Биз бул жагын тартайлы, э? 27 сорунун таштаган палбан. Ноокен району Эргеш Алиев айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палбаны, атактуу палбан Шайыр палбан. Астындагы беш жыгачтан Мажит палбандын Көк Жал деген аты менен, мына кара ооздун укасы, мынакей, туугандар, а. Машалла, Шайыр палбан, сүйлөп коюңуз, укам. Эсеп болду мунукунан. Мындан кийин. Эсеп. Ассалому алейкум, эл журт, куш келипсиңер, э. Аллахым, ушул уюштуруучуларга Аллахым ыраазы болсун. Ниетилесе тилегине жетсин, э. Элибиздин ушул ынтымагыбыз кетпесин. Омин, Аллаху акбар. Шайыр палбан, сорун куттуу болсун. Рахмат, Шайыр палбан, азаматсың, ат жалы жеңил болсун. Абдулла палбан мына нарысы дереди, бериси дереди. Туран. Атты жыгытты. Болду. Болду, ака. Э, баракелде, баракелде, баракелде. Абдулла палбан аман болсун, Абдулла палбан. Мына бүгүн Каламан улактын 28 сорунун таштаган палбан. Жалал-Абад областы Ноокен районуна караштуу Бүргөндү Достук айыл өкмөтүнүн палбаны, белгилүү палбан Абдулла палбан. Астындагы Бүргөндү айыл өкмөтүнүн Абдикерим акасынын по кличке Гладиатор деген аты менен Абдулла палбан. Бул эмес гладиатор, муну карап атасыңар го баарыңар. Алла жыгылып калган. Мына гладиаторго окшобой атат окшойт адам да. Абдулла, келип, досум, сүйлөп кой. Мына. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Өлөң кумарага беш. Жакшы оюн болуп атат. Ушу тойду уюштуруп берген Эргеш Алиев айыл өкмөтүнө чоң рахмат. Бөлө кырсыгы жок, жакшы оюн боло берсин. Каалаган максаттар орындалсын. Амин. Азаматсың, Абдулла досум, баракелде. Абдикерим акасынын Гладиатор деген аты менен. Гладиатор десем, атты карап коюшат го баары эле. Өзү гладиатор, буга тура эле. Биздин жаңы эле жылдызы жанып келе аткан Бексултандын акасы.